Бекзат, сен качан могу гүлдөрдөй болуп, жыттуу болуп жыттанасың, а? Сен эмне жыттанып атканыңды өзүң билесиңби? Фейсбукту сен сасытып ийдиң. Сасып кетти Фейсбук. Сен пост жазган сайын сасыйт, сасыйт. Адахан ким, сен кимсиң, Бекзат? Мирлан Ураймов ким, сен кимсиң? Мирлан Ураймовго мен боштондук айткым келет. Ошо Мирландын ордуна сен камалышың керек. Кыргызстанга пайдаң жок. Фейсбукта эмне отурасың, эмне жамандайсың? Эмне, сен Адахан Мадумаров апаңдын кыздыгын алганбы? Я анчалык эле өчөшөсүң. Кыздыгын алганбы? Кыздык теманы сен көтөрдүң. Мирланга кечегинде тим койсо асыласың. Сен колуңан Мирлан жасаган жумуш сенин колуңан келбейт, Бекзат. Ал бир чоң Ош областындагы бир чоң суу сактагычты өзбектерге бербе деп элди көтөрүп чыккан жигит, баатыр жигит десек да болот. Силерде жөн эле, мындайча айтканда, оробой эле айтайын, көт жалагандардын баарына грамота, орден тагып атат го. Бул Мирлан Ураймов орденсиз баатыр. Ай, Богзат, могу Фейсбук сасып кетти го. Тынчычы, тынчы. Акылы болсо ошол Жапаров, акылы болсо ошол Ташиев сенсиз деле башкарат Кыргызстанды. Сен ошол канча машина алды дейт тиги жоке, сен немең до конца ошол машинаңды минип, тиричилигин кылып, кысып жүрө бергин.